Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16 саат 21 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору кайрадан көңүл борборуңуздарда. Бүгүн аптанын эң ыйык күнү болгон жума күнү кайрадан амандашып атканыбызга өтө кубанычтабыз. Бул жуманы буюрса жакшы маанай менен жыйынтыктап алалы деп аябай бир кызуу даярдыкта турган чагыбыз. Катарыбызга кошулуп, 1 саат 40 мүнөт аралыгында 57 77 98 сандарын терип байланышка чыгыңыз. 0312 бул шаарыбыздын коду. Андан сырткары ушул эле бүгүнкү келген таланттарга добуш берүүнү каалап жатсаңыз, анда Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталыңыз дагы, мына ошол жактан келген эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн добушуңузду калтырып кетсеңиздер болот. Добуш кабыл алуу Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталган адамдардан кабыл алынат. Эгерде катталбай жөн эле добуш берген болсоңуз, ал добуш эсепке кирбейт. Мына ушундай эрежелер бар, ардактуу замандаштар. Ушул эле эфирди толук түрдө YouTube каналыбыздан эртең көрсөңүз болот жана ал жака дагы кат аркылуу билдирүүлөрдү жазып калтырыңыздар. Эсиңиздерде болсо, Санжыра радиосу эл арасында элдик таланттарды издеп чоң кастинг жарыялаган. Ал жака 100дөн ашык таланттуулар катышып, алардын ичинен эң мыкты делген 80 жуп, кудай буюрса, тандоо туруна тандалып алынды. Бүгүн мына ошол 80 жуптун ичинен сегизинчи айлампаны баштаганы турабыз. Кимдер, кандай таланттар десеңиз, анда бирге болуңуз. Санжыра радиосунун толкунунда Селкинчек долбоорунда бүгүн студиябызда отурган таланттуу эжекем кыпкызыл көйнөгүн кийип, апапак башына шөкүлөсүн кийип, ушундай бир даярдыкта супсулуу болуп отурат. Көзү башын ушундай кылып, сонун кылып чиймелеп алып дегендей. Сиздер үчүн мунун баары албетте. Ким десеңиз, Калбердиева Миргүл эжекебиз. Кол чабуулар болсун. Миргүл эжекебиздин жанында Кубанычбек Исеналиев агайыбыз коштоп берет. Кош келипсиз, сизге дагы кутмандуу күн каалайбыз. Ал эми Миргүл эжемди селкинчектин бир башына олтургузуп, ушундай бир ары бери калчап, бирде сүйүүсүн арнап, бирде күйүүтүн айтып, бирде арманын айтам деп аябай даярданып турган маңдайымда отурган жигит Кутберди Алмаз уулу алыскы Талас жергесинен ашуу ашып, бел ашып, бүгүн студиябызга келип отурган чагы. Кош келипсиз, Алмаз мырза, кол чабуулар болсун. Алмаз мырзанын жанында коштойм деп Дайыр Бекназаров агайыбыз келип олтурат. Кутмандуу кечиңиздер менен, сиздерди көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Микрофонго жакыныраак келип, жалпы эл менен амандашып, кайдан кантип катышып калдыңыздар, маанайлар кандай, максатыңыздар эмне, музыкалык билим барбы, жокпу, ушул жөнүндө кыска маалымат бере кетсеңиздер. Келиңиз, Миргүл эже. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү телекөрүүчүлөр! Буюрса, биз Селкинчектин кастингине катышып, мен өтүп, анан ушул жака келип отурабыз. Баягы күнү да келип ырдап кеткенбиз. Мына буюрса, эми таластык жигит менен ырдап чыгып калдым бүгүн. Мен ошондо өзүмдү тааныштырып өткөм. Мен Өзгөндөн Эркин айылынын кызы болом, Бишкектин тургуну болом, үч баланын энеси, үй бүлөлүү. Музыкалык билим жок. Музыкалык билим жок. Эл ичиндеги элдик талант. Элдик талант. Эң жакшы, жакшы экен. Эң сонун. Келиңиз, Миргүл эжекебиздин таржымалы ушундай. Келиңиз анда, Кутберди мырза, кезек сизде. Кутман кечиңиздер менен, урматтуу Санжыра радиосунун угармандары, НТС каналынын көрөрмандары! Биз баягы эл ичинде жүргөн таланттардын катарындабыз. Анан ыр биз үчүн жан дүйнөбүздүн айта албай жүргөн нерсесин айтып бере турган бир курал да. Анан бүгүн мен кубанычтамын, ушу Санжыранын эфиринде, ушу ыйык микрофондо ушу Миргүл эже менен амандашып, Алмагүл эже, сиз менен амандашып, ошол жерде бир ыр кербенин улай турган, кулактан кирип бойдон ала турган ырларды аткарып берип, ушу бүгүнкү кечте, кудай буюрса, эфирибиз көңүлдүү улансын. Анан эми ыр эми жан дүйнөнүн азыгы го, баарыбызга ийгилик каалайм. Миргүл эже, сизге ийгилик каалайм. Анан бул Санжыран Селкинчек долбоорундагы ушул кастинг элге мүмкүнчүлүк бергенине абдан ыраазыбыз. Эл арасындагы баягы эл ичи өнөргөнчү дейт, элдин арасында чыга албай жүргөн таланттар абдан көп. Анан ошонун арасында сурулуп, ушу 80 жуптун арасында тандалып калганыбызга ыраазымын. Анан бүгүн ушу Миргүл эже менен ыр тартышарыма. Абдан кубанычтамын. Азаматсыз. Балким, кыял максаттар барбы алдыдагы жеңиштерге же жөн эле Кудайдын айтканын көрөм деп атасызбы? Кудайдын буйругу эми бул. Аракет кылбайсыз? Ооба, Кудайдын буйругусуз кумурсканын буту сынбайт дейт. Эми аракет кылышыбыз керек. Эми баягы 99% талант, анан 1% аракет дейт. Эми Кудай буюрса, аракет кылабыз эми баягы. Миргүл эже унутуп кетсе, кайгырбайсызбы? Жок. Андай эмес, э? Эжекебизге, эжекеме ийгилик каалайм. Миргүл эже, сизде кандай сезимдер? Утайын деген, утулайын деген сезимдер, толкундоолор болуп атабы? Эми буну биринчиден, баягы биздин өзүбүздүн талантыбызды элге көрсөтөбүз, анан эл баалайт. Элге жаксак, утабыз, анан колдоочулар колдосо, утабыз, э. Сага да ийгилик, иним. Рахмат. Атайын ат арытып, Таластан келиптирсиң. Кандай болбосо дагы ички дүйнөбүздү ушул ыр аркылуу элге жеткизип, бул эл өзүнүн өнөрүн, ички сезимин, чын эле ыр менен биз жашайбыз да негизи. Эң жок дегенде адам баласы ырдабаганда ичинен кыңкылдап ырдап жүрөт. Негизи бул музыка адамдын жан дүйнөсү деп баалайм ошо. Байкаганыма караганда, эки талант тең бул музыка чөйрөсүн, музыка дүйнөсүн, ыр дүйнөсүн өзгөчө жакшы көрүп, өзгөчө сүйүп, өзгөчө баалаган, кадырлаган адамдардан окшойт. Эч кандай, эки таланттын тең эч кандай музыкалык билими жок, бирок өз чөйрөсүндө таланттарын тартуулап жүрөт десем болот. Программабызды баштадык. Анда эки талантты колдойм десеңиз, алда ар бир айланбада үчтөн угарман кабыл алабыз. Кимиңиздер биринчи күлөнтөсүздөр? Баягы кыз сыйлаган. Кыз сыйлабас, макул. Кыргызда кыздын аты улук, кыргызда кыздын чачы улук, кыз сыйлабасын, макулук дейт. Эми анысыңардай эжекебизге жол берели. Макулсузбу, Миргүл эже? Рахмат. Анда мен Түгөлбай Колдошевдун «Атама» деген чыгармасын аткарып. Түмөнбай Колдошевдун, э? Түмөнбай Колдошев. Айылыма барарымда аптыгып, атам дестеп базарга бактыгып, балбалактап бар жогумду унутуп, балалыгым келүүчүдөй бастыгып, балбалактап бар жогумду унутуп, келүүчүдөй балалыгым бастыгып. Алыңдайтып алыс жактан жел келет, көкөм берки көңүл бугум жазамбы, көздөрүңдү өпкүм келет эркелеп, мен алыстан сагынгандай атамды, көздөрүңдү өпкүм келет эркелеп, мен алыстан сагынгандай атамды. Башыңдан күн, аягыңдан ай туруп, турчу ата атпа таңдай кулпуруп, жерге бутум жетпей учуп баратам, аска чапчып аккан суудай булкуруп, жерге бутум жетпей учуп баратам. Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. Калбердиева Миргүл айымдын аткаруусунда дал ушундай жалпы аталарга арналган ыр белек болду. Анын ичинде Кутберди мырзага. Келиңиз, эми кезек кайрадан сизде. Кандай ыр менен уласыз? Андан соң угармандарды каттайбыз. Баягы, уруксат этсеңиздер, автордун атын айтпасаң, автордун атын айтсаң, энчисине тай бергендей болосуң дейт. Ушу Кубат Болотканов агабыздын бир керемет чыгармасы бар, «Кара кыз» деген. Ушул чыгарманы аткарып берейин. Баали. Балабыз да анда балабыз, көчкө ойноп көлгө барабыз. Бир муштумдап бизди башкарган сен, атаман, сенсиң кара кыз. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Эй, кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Ойнокпуз да анда ойнокпуз, келин алмай оюн ойноппуз. Сен төрөйсүң ата болсоң да, бай оолугай бирөө койбопмун. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Эй, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Кара кызым, сени сагынам, агардыңбы азыр багыңан? Эстейм сени күзгүнү карап, бетимдеги салган тагыңан. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Эй, кара, кара, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Жүрчү, кайра көлгө барабыз. Жүрчү, кайра көлгө барабыз. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабууларды сизге. Сонун жакшы чыгарма «Кара кыз» деп аталды, Кутберди Алмаз уулунун аткаруусунда. 16 саат 34-мүнөттө программабызды улантабыз. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан алгачкы мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Миргүл эжеге добуш беребиз. Биздин туруктуу угарманыбыз Казбек мырза. Рахмат. Рахмат, бар болуңуз. Каттап койдук Миргүл эжекебизге сиздин добушуңузду. Байланышкан үчүн ыраазычылык айтам. Кийинки мейман бар, 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздар. Кош келдиңиз, кандайсыз? Догдурбек байкем, кутман кечиңиз менен. Рахмат, өзүңөрдүн да кутмандуу кечиңер менен. Рахмат. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгилик, үй бүлөлөрү менен аман болушсун, таланттарын элибизге тартуулап жүрө берсин, ийгилик каалайм. Рахмат. Мен Бишкектен көрүп атам. Добушумду Алмаз мырзага берип коеюн. Кутберди мырзага. Алмаз ага да ден соолук, тынч эфир, үй бүлөң менен аман боло кой. Чоң рахмат, бар болуңуз. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз Кутберди мырзага. Добушуңузду каттап койдум, Кутберди Алмаз уулу. Бизде болсо кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло, Алмагүл. Кандайсыз? Кутман кечиңиз менен, рахмат бирге. Жакшы таланттар келипти. Мен Бишкектен чалып атам, Айтып апаңмын. Эки талантка иштеринде ийгилик болсун, таланттары өркүндөй берсин. Өзүң бүгүн тим эле сонун болуп, жаңы ачылган роза гүлүндөй болуп кийиниптирсиң, Алмагүл. Рахмат. Ушинтип эле НТСтин көркү өзүңсүң, аман бол үй бүлөң Чоң менен. рахмат. Мен өзүм Бишкектен чалып аткан менен жерим Талас деп айтып жүрөмүн го. Таластык балама берип коеюн, кызыма да ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Бар болуңуз, эжеке. Таластай болобу. Байланышканыңыз үчүн рахмат айтам, добушуңузду каттап койдум. Келиңиз эми, Миргүл эжеке, кайсы кара кызды ырдап атасың деп сурайт окшойсуз, же мен сага кара көрүнүп атамбы дейсизби, эмне дейсиз? Кезек сизде. Анда мен сөзү Абдырашид Урбаев, обону Эгемберди Талиповдун «Суранам, кетпесеңиз». Кара кызга кетпей эле коюңуз дейт турбайсызбы? Эй, баали, келиңиз. Суранам, кетпесеңиз, чечен кызды, жүрөктө сезимдерди ойготтуңуз. Суранам, өчүрбөстөн ошол отту, жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Жүрөгүм эчил төстө, сезимди ойготтуңуз. Суранам, өчүрбөстөн ошол отту, жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Сүйлөңүз ширин экен сөздөрүңүз, тиктеңиз назик экен көздөрүңүз. Суктанып жүзүңүзгө тигилейин, айтылсын жүрөктөгү, айтылсын жүрөктөгү сөздөрүңүз. Жүрөгүм эчил төстө, сезимди ойготтуңуз. Суранам, өчүрбөстөн ошол отту, жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Суранам, кетпесеңиз, чечен кызды, жактыңыз махаббаттын отун жалынып ошол оттун илемине, жанымда дагы бир аз, жанымда дагы бир аз олтуруңуз. Жүрөгүм эчил төстө, сезимди ойготтуңуз. Суранам, өчүрбөстөн ошол отту, Баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кара кыз ырдап атса, анан ушинтип созот да эжекем: «Жанымда дагы бир аз олтуруңуз», — дейт. Сонун, керемет чыгарма. Калбердиева Миргүл эжекебиздин аткаруусунда жаңырды. Программабызды улантабыз. Бул мүнөттөрдө байланышка чыккан мейман бар. 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы, кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен! Үнүңүз жакшы угулбай жатат. Атыңыз ким? Кечээ концерт алдым эле да. Анан бүгүн дагы ошо голосовать этип коеюн деп чалып атам. Жакшы. Негизи кыргыздын жигиттери, баштары улуу да, ошон үчүн могу байкеге клетчатый рубашка. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Асыл. Асыл эже. Кутберди мырза, атын билип алыңыз. Рахмат сизге. Биле жүрүңүз, тааный жүрүңүз, жакшылыгыңыз болсо чакыра жүрүңүз. Бүгүнкү келген эки талантты тең рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен Бишкек шаарынан чалып аткам. Менин добушум Миргүл эжеге. Атыңыз ким? Атым Диана. Диана, чоң рахмат, бар болуңуз, Диана, келип туруңуз. Бишкек шаарындагы жалпы угармандарга ийгилик болсун. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, кандайсыз? Жакшы. Мен ушу Таластан чалып аттым эле. Атайын ушул Кутберди Алмаз уулуна бул жерде Самат, Ирлан, Рамазан деген жигиттердин атынан 18 голос берсем, уруксатпы? 17 добуш. Бул баланын үнүнө көптөн бери зар болуп жүрдү элек. Рахмат. Экинчиден күттүк элек, рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдирем. 17 упайды өздүк чөнтөгүнө салдым да, бир упайды бул жака узатып койдум. 17 упайыңызды чөнтөгүңүздөн алып чыгып, Таласка барганда кайра кайра карап, кыялданып, «Рамазан келди эле» деп кыялданып туруңуз. Рахмат, каттадым добушуңузду. Келиңиз анда, Кутберди мырза, «Жанымда дагы бир аз олтуруңуз» деген сонун керемет ырга. Баягы кара кызды балалыкка эске салалы десек, эжекем «Жанымда дагы бир аз олтур» деп атат да. Мен Максат Кулуев агабыздын «Теңим бар» деген ыры менен жооп берейин эми, ошо ырда баары айтылсын. Жакшы, келиңиз. Капилет калдың кезигип, караштык каректешилип, көдөндөн жүрөк жарылды, күткөндөй 40 жыл эзилип. Эх, сулууда кандай кебиң бар, теңирима кошкон теңим бар, капыстана калдың кезигип, эх, тагдыра кандай дегиң бар, ай, томогом сыйрып уча албайм, торгойдой уям муз албайм, эми сен эмне дегиң бар, ой. Эх, сулууда кандай кебиң бар, теңирима кошкон теңим бар. Таштабайм тапкан такамды, бөк кылбайм коңгон сакамды, тагдырым ташка калса дагы, таштабайм бала чакамды. Эх, сулууда кандай кебиң бар, теңирима кошкон теңим бар, капыстана калдың кезигип, эх, тагдыра кандай дегиң бар, томогом сыйрып уча албайм, торгойдой уям муз албайм, эми сен эмне дегиң бар, ой. Эх, сулууда кандай кебиң бар, теңирима кошкон теңим бар. Эх, сулууда кандай кебиң бар, теңирима кошкон теңим бар. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. «Теңирим кошкон теңим бар» деп жооп узатты биздин Кутберди мырза. Абдан жакшы, теңиңиз менен бактылуу болуңуз, бар болуңуз. Биз жөн эле тамашалап койгонбуз, «Жанымда жаңы бир аз отура турчу» деп. Эми эмне деп жооп кайтарыңыздарды күтөм мен. Азыр эми добуштарды угалы. 57 77 98 сандарын терген меймандарыбыздын колдоолоруна кезек берсек. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз! Кутман кечиңиздер менен. Рахмат, бирге болсун. Мен Өзгөн шаарынан чалып атам. Мына обону жаркылдабы кылган Мира эжекеге беремин добушумду. Бар болуңуз. Рахмат. Мындан кийинки иштерине ийгилик, үй бүлөсүнө тынччылык калайм, өркүн өсө берсин. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Ийгилик. Рахмат, бар болуңуз. Каттап койдук. Калбердиева Миргүл эжекебизге добушуңузду келтириңиз. Ыраазычылык билдирем сизге. Мейман бар кийинкиси. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз, кандайсыз? Саламатсыздарбы? Мен Бишкек шаарынан чалып жаттым эле. Жакшы. Кутберди мырзага берип коеюн дегем. Атыңыз ким эле? Чоң рахмат. Мээрим. Мээрим, чоң рахмат. Аты жөнүңүздү, кайдан байланышканыңызды сөзсүз кабарлап туруңуз, себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан байланышка чыгып атканы жана ар бир айлампада үчтөн угарман, бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш бериш керек. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Мен тиги добуш берейин дедим эле. Жакшы болот, апа. Атыңыз ким? Атым Гуля. Ооба, Гүл эжеке. Бере берейинби? Ооба, угуп атабыз. Ой, алтыным, мобуреки бала кайда жүргөн мурун ырдабай? Ооба десеңиз. Аябай сонун ырдайт экен. Биринчи ушундай голосту угуп атканым. Чоң рахмат. Жана кара кызды ырдагандан баштап кошулуп калдым. Ой, алтыным, өмүрлүү бол, кайда жүрөсүң, кокуй, каяктын кулунусуң, алтыным? Рахмат, чоң рахмат сизге. Таластын кулуну болом, апа. Ушул балага беремин, алтыным. Рахмат, чоң рахмат сизге. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Катарыбызга жаңы кошулган угармандар болсо, дагы бир жолу эске салып коелу угармандарга: бүгүнкү келген таланттар Калбердиева Миргүл жана Кутберди Алмаз уулу. Экөө тең эч кандай музыкалык билими жок, бирок тар чөйрөдө талантын өз алдынча өстүрүп, талантын тартуулап жүргөн таланттар. Мындан ары тааный жүрүңүз, биле жүрүңүз, жакшы күндөр болсо чакыра жүрүңүз, эгерде ырдаганы сиздерге жаккан болсо. Эки талант болсо биздин Селкинчек долбоорунун элдик таланттарынын тандоо турунун 8- айлампасынын кадырлуу коноктору. Келиңиздер анда, программабыз уланталы. Миргүл эже, кайрадан кезек сизде. Кандай ыр менен улантасыз? Анда Кутбердиге жооп кылып, көлгө алып кетем эми. Ортомчу бизге Ысык көлдү. Баракелде. Теңим бар десем, эптеп тең менен айырып ала турган көлгө алып бара турган. Ооба, угуңуз биринчи. Ооба. Кечиги күндөр эсимде, келбедиң, күттүм кечинде. Кайдасың азыр, кайдасың, элесиң турат эсимде. Кайдасың азыр, кайдасың, элесиң турат эсимде. Кайдасың азыр, кайдасың, эсимде турат эсимде. Көлүмдө сүйүтүп төлүп, махабат бизге жүктөлүп, ортомчу болду Ысык көл, сүйүү. Кубаныч берип, коркунчу болду сыртың. Сүйүүгө бизге күч берип, калкылдап сүзүп баратып, каралдым дедиң эсимде. Кайыкта сүзүп баратып, сүйөмүн дедиң эсимде. Кайыкта сүзүп баратып, сүйөмүн дедиң эсимде. Сүйөмүн дедиң эсимде. Ой, баракелде! Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге! Миргүл эжекемдин айтымына караганда, жанында дагы бир аз олтуруңуз дегенин себеби бар. Анткени сен көлдөн айткан болчусуң деп күнөөлөп атабыз сизди. Азыр угармандардын добушунан кийин анан жооп узатпасаңыз болбойт жакшылап. 57 77 98. Бизде кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңбы, Алмагүл? Жакшыбыз, кош келиңиз. Эфириңер жакшы болуп атат. Рахмат. Эки чыгармачылык инсан да жакшы жасап экен, экөөнү ийгилик каалайм. Ушул жерде айчүрөктөй косулган айдай Миргүл кызга добушумду берип коеюн дедим эле. Рахмат, эже, рахмат. Атыңыз ким эле, эжеке? Атым Бурул, Бишкектен чыгып атам. Чоң рахмат, Бурул эжеке, рахмат айтабыз. Добушуңузду Миргүл эжекебизге узатып койдум, келип туруңуз. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман кечиңиз менен, кандайсыз? Рахмат. Мен Бишкектен Алмагүл болом. Мен добушумду Нургүл айымга берем. Миргүл айымга добуш бересиз. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап алдым добушуңузду, келип туруңуз. Дагы бир мейманыбызга микрофон сунсак. Саламатсызбы? Алло. Кутман кечиңиз менен, апа, кандайсыз? Кандайсыңар? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Кош келдиңиз. Таланттар ташкындай берсин. Менин добушум жигиттин гүлүнө, Оштон Токтокан апам. О, Токтокан апа. Бар болуңуз, Токтокан апа. Ден соолукта болуңуз, рахмат сизге. Добушуңузду өзүңүз айткандай жигиттин гүлүнө узатып койдук. Келиңиз анда, жигиттин гүлү деп калды. Кезек сизде болсун. Ортомчу бизге Ысык Көл керек болсо деди. Ысык Көл жөнүндө кеп башталып калды. Ысык Көлгө байланганыбызды айтып берейин эми. Атам экөөбүз Ысык Көлдүн ак кууларына байланганбыз. Апам мени асырап баккан, 9 ай көтөрүп, ушу жарык дүйнөгө алып келип, ушу баланы өстүрүп чоңойткон апам көлдүн ак кузу, көлдүн кызы. Анан балам, өзүң таластык болсоң дагы ушу көлдүн кыздарынан өтөрү жок деп, анан көлдөн азыркы жубайым дагы, азыркы деп өттүм, жубайым дагы көлдүн ак кызы. Анан бу таластык эр көкүрөк жигиттерге ушу көлдүн кыздары ылайык келет го деп коем. Анан көлдүк кыздар негизи өзү кыргыздын кыздары керемет, эмне кереги бар кыргыздын кыздары. Бөлүнбөйбүз, көлдүн кыздары, Оштун кыздары, Таластын кыздары деп бөлүнбөйбүз. Жок. Кыргыздын кыздары. Кыргыздын кыздары өзү, кыргыздын кыздары ушу чыдамкай келет, баарын көтөрө билет. Эркекти эркек катары, эркек өзү баягы тышта айкөл, эр көкүрөк, баягы тышта жүргөн эркекке баягы дем берген, күч берген бул өзү кыргыздын кыздарындай эч ким, мен ойлойм, бөлөк улуттун кыздары кандай билет, бирок кыргыздын кыздары эркекти эркек катары көрүп, эркекке дем күч берген кыргыздын кыздары да. Ошо кыргыздын кыздарынын арасынан эми айып этпеңиздер, эми Оштун кыздары бир керемет, суйкайып ака десе эрийсиң, жан дүйнөң эрийт. Нарындын кыздары бир керемет. Анан эми бизге буйрук экен, ушу көлдүн ак кузун багындырып алганбыз. Ооба, буйруптур. Апам да көлдүн кызы. Анан азыр эми эфирди мүмкүн тайкелерим көрүп аткан болсо, тайке деген пир болот дейт. Ушу тайкелериме да терең ыраазычылык билдирет элем. Өзүм ушу көлдүн жээни болсом дагы, ушу бирок бала кезде мындай болчу да, Алмагүл эже, баягы ой, бул көлүңөргө ушундай болот го, баягы айтканга айланып, күлгөнгө күл айланып, күн айланып келем дейт да. Ой, көлүңөргө келбейм экинчи деп отуруп, анан кийин өзүм баягы Кудай буйруп көлгө көлдөн алып калып, анан тайкелерим, келбейм дечи эмес белең, сен митпечи эмес белең деп. Кудай буйрук экен. Кыргыздын кыздарына аманчылык тилейм. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Анан уруксат этсеңиздер, эми ортомчу бизге Ысык көл деп калды, эми ошо көлдүн кыздарына бир «Көлдүк кыз» деген чыгарманы аткарып Эй, баракелде. Жооп кылып, Ошону жана эле айтып койбойбузбу, айландырып тегелендирбей кеттик эми. Көк көйнөк кийсең, көңүлүм сага бөлүнөт, көркөмүң мага күн нуру болуп төгүлөт. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдүк кыз, көксөгөн муңум жүрөктө сырым угуңуз. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдүк кыз, көксөгөн муңум жүрөктө сырым угуңуз. Ак көйнөк кийсең, акылым сага бөлүнөт, ажарың мага ай нуру болуп төгүлөт. Ашыкмын сизге, ашыкмын чындап көлдүк кыз, атайын сизге арнаган ырым угуңуз. Ашыкмын чындап, ашыкмын сизге көлдүк кыз, атайын сизге арнаган ырым угуңуз. Кызылдан кийсең, кыялым сага бөлүнөт, кылыгың мага кызгалдак болуп төгүлөт. Кымбатым менин көлдүк кызырым угуңуз, кылымдар бою өчпөсөң экен ырыбыз. Кымбатым менин көлдүк кызырым угуңуз, кылымдар бою өчпөсөк экен ырыбыз. Ай, көлдүк кыз. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Жалпы сулуу көлдүн сулууларына арналган жакшы чыгарма, ардактуу угармандар. Программабызды улап берди биздин таланттуу жигитибиз Кутберди Алмаз уулунун аткаруусунда. Биз болсо программабызды улантабыз. Бул мүнөттөрдө 57 77 98 сандарын тирген меймандар бар. Кабыл алалы. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Угуп атабыз сизди. Кандай, жакшыбы иштериңер? Жакшы, баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Эфириңер тунук болсун, ишиңерге ийгилик. Могу Миргүл менен Кутберди аябай сонун, жакшы ырдап атышат. Көрүп суктанып отурам экөөнү тең. Мен добушумду Миргүл кызга берип коеюн. Рахмат, рахмат. Анан Миргүлдү коштоп отурган Кубаныч Эсеналиев агай отурат. Агайдын дагы иштерине ийгилик болсун. Рахмат. Ушинтип сулуу кыздарды, көп таланттарды алып чыгып жүрө берсин. Ийгилик баарыңарга. Атыңыз ким эле? Атым Шайыр. Бар болуңуз. Чоң рахмат, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Чөтөлбөңүз, келиңиз эжеке. Алло, Алмагүл. Кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Кутмандуу кеч. Рахмат, бирге болсун. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, рахмат. Бүгүн Ибадат эжекем, э? Да. Ибадат эже отурат. Оорубаңыз. Пальцтердин баары жарылып атат уже. Телефон чала албай, э? Кечке кнопка басып отурмай. Келиңиз. Бүгүнкү кеч абдан бактылуу, сүйкүмдүү, жагымдуу өтүп атат. Ушундай жакшы эфирди тартуулаган өзүңө ийгиликтер, жашоонун жакшы күндөрү таттуу бал шириндей болуп өтө берсин. Элиңдин батасын ала бергиниң. Бул жерде Миргүл деген кыз абдан ыр куржунуң берекелүү экен. Аракет кылыш керек, иштеш керек. Үч бала уже чоңоюп калды, балдар эми өзүн өзү сооротуп чоңое берет. Аракет кыл, чоң сахнага чыкканга иштеш керек. Көп ийгиликтерди каалайм, тилегиңе жет. Эмне үмүт менен ушул жерге келген болсоң, кабыл болсун. Рахмат. Ойлоп турган ойлоруң боло берсин. Кубан агайыма дагы кайрылып кетти кыздар кызыгып. Сизге ден соолук, чарчабаңыз, өмүрүңүз ушул аккордеон менен тең карысын, пальцтериңиз оорубасын, жүзүңүздөн дайым жарыкчылык жанып турсун. Кыздардын жашоосун жандырып атасыз, уктап жаткан кыздарды эфирге алып келип атасыз. Бар болуңуз, Кубан агай. Оорубаңыз, эже. Таластан келген алдуу элди жигит болуп турган кезиң экен. Көлгө абдан таазим кылып турасың, кайын журтуңга кадырың өткөн жигит окшойсуң. Бар болгунуң, эл журтуңдун арасында аман бол, ырды ырдай бер. Чоң рахмат. Тилегиңди бере берсин. Рахмат. Талас деген эми улуу жер, улуу эл дегендей, ошол жерден ырыскы бакыт таап, көлдүн ак куусун жетелеп, жемиштүү жашоонун ырахатында жете бергенин. Бар болуңуздар. Нар жагыңда отурган жигитке да жакшылыктарды каалайм. Иштин ийгиликтери болсун. Дайыр мырза. Алдыга жеңиштер болсун. Миргүл кызга берейин добушумду. Рахмат. Бишкек шаары, Ибадат эже. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Ыраазычылык айтабыз. Добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз. Жакшы сөздөрүңүздү арнап, кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Алло. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен. Алмагүл, кандай? Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Селкинчек жакшы өтүп атат. Рахмат. Бул жигитти көлдү кыз аябай байлап койгонго да мактанып турады. Мен кызга добушумду бердим, мына келинге. Рахмат, эже, рахмат. Бар болуңуз, рахмат. Таластан келди дегенде эле түшүнбөйсүзбү, угарманым? Рахмат, бар болуңуз. Добушуңузду Миргүл эжекебизге каттап койдум. Кезек эми кайрадан Миргүл эжекебизде. Келиңиз. Анда Жолдошевдин «Алдаба куру бекер» сөзүң менен. Ой, баракелде. Алдаба куру бекер сөзүң менен, ансыз да жалыныңа күйүп келем. Ашыктык ак жоласын чачкан болсоң, армансыз бул жашоодон өтпөйт белем. Ашыктык ак жоласын чачкан болсоң, армансыз бул жашоодон өтпөйт белем. Элесиң эске түшсө эрке жансың, энчилеп жүрөгүмдү эле калдым. Көз караш көлмөңдөгөн сезим менен, күнөөсүз жүрөгүмдү эзип салдым. Көз караш көлмөңдөгөн көзүң менен. Ой, күнөөсүз жүрөгүмдү эзип салдым. Алдаба куру бекер сөзүң менен, ансыз да жалыныңа күйүп келем. Ашыктык айшоласын чачкан болсоң, армансыз бул жашоодо өтпөйт белем. Ашыктык айшоласын чачкан болсоң, армансыз бул жашоодон өтпөйт белем. Ой, армансыз бул жашоодон өтпөйт белем. Армансыз бул жашоодон өтпөйт белем. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Сонун керемет аткаруу Калбердиева Миргүл эжекебиздин аткаруусунда «Алдабачы куру бекер сөзүң менен» дейт. Дал ушундай жакшы чыгармадан кийин биз болсо угармандардын пикирин угалы. Байланышыңыз 57 77 98 сандарын терип, байланышка чыга албай жаткан болсоңуз, Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, ошол жактан добуш бергенге мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн биздин каналга катталып жазылышыңыз керек. Бизде болсо мейман бар. Саламатсызбы дейин десем, тилекке каршы угарманым алыстап кетти. Кайра аракет кылып көрүңүз, биз сизди күтөбүз. 0312 57 77 98 сандары кызматта. Саламатсызбы? Алмагүл бай, кандай? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Өктөр жакшы, ден соолук. Сонун, өзүңүз жакшы жүрөсүзбү? Ат башы шаарчасы жакшы жатабы? Акмуз шаарчасы. Бүгүн жакшы таланттарды алып келипсиң, таланттарына таасың. Рахмат. Мен болсо могу карындашыма берип коеюнчу, жакшы. Рахмат. Тим эле бостойт экен. Ооба. Рахмат. Бар болуңуз. Добушуңузду Калбердиева Миргүл эжекебизге каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, кандайсыздар? Эң сонун, келиңиз. Мен Миргүл айымга жана Кутберди айымга да экөөнө тең ийгилик каалайм. Рахмат. Кутберди мырзага, э? Ой, Кутберди мырзага. Жана добушум Кутберди мырзага. Атыңыз ким эле? Атым Ширин. Бар болуңуз. Ширин, толкунданбаңыз, мындан ары байланышып турсаңыз күн сайын көнүп каласыз, э? Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кечиңер менен. Рахмат, бирге болсун. Мен алыскы Карабан районунан чыгып жактан туруктуу угарман Максуда апамын. Бул уулума дагы, кызыма дагы чыгармачылык ийгилик, таланттарына таазим. Өздөрүнүн дараметери жетишинче жакшы ырдап жатышат. Мен добушумду мына кызыма берип коеюн. Рахмат, ийгилик. Чоң рахмат. Кетир, Алмагүл. Бар болуңуз, эжеке, рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду каттап койдум Калбердиева Миргүл эжекебизге. 17 саат 10 мүнөттө программабыз уланат. Келиңиз анда, «Алдаба куру бекер сөзүң менен» деген сонун керемет чыгарманы аткарган Миргүл эжекебиздин ырына Кутберди мырза кандай жооп бересиз? Эми баягы сүйүү бул бүтпөгөн тема да. Анан уруксат этсеңиздер, Салбек агайдын «Мен сенсиз жашай албай калган сыймын» деген бир керемет чыгармасы бар. Анын алдында бир Эрлан Жумагазиевдин бир алты сабырын айтып кетпесем болбойт чыгар. Эрлан Жумагазиев мынтет: ансыз да алсызданып турса жаным, ан сайын сүйөө отуна куйкаладың, жеткендер билбей жүрсө кадырыңды жете албай, мен сага сумсаямын, тамшанткан таттуу эрдиңден өпкөн бирөө бал соруп жаткандыгын билбестир, канчалык көкүрөгүң каккан менен менчилик сени эч ким сүйбөстүр, деп бир кейигени бар. Анан ушу Эрлан агабыздын ырынан кийин ушу «Мен сенсиз жашай албай калган сыйым» деген чыгармасы туура чыгар. Кабыл алып коюңуздар ушу Сталбек агайдын ыры. Көрсөм да көрмөксөңгө салган сыймын, көңүлдүн көксөгөнүн танган сыймын. Мертинген тилегиме медер кала. Мен сенсиз жашай албайм, мен сенсиз жашай албайм, мен сенсиз жашай албай калгансаймын. Мен сенсиз жашай албай, мен сенсиз жашай албай, мен сенсиз жашай албай калгансаймын. Сен десем сезим жаным, күлгүн сүйүмүн. Сен менен бир өмүрдүң эй сүргөн сүйүмүн. Кол шилтеп басып кетсем болор беле, себебин өзүм гана, себебин өзүм гана, себебин өзүм гана билгенсиймин. Себебин өзүм гана, себебин өзүм гана, себебин өзүм гана билгенсиймин. Акыңар жок сүйдөн уялууга, арзыш кыла, сүйгүлө, кубангыла. Алтын күмүш дүйнөдөн эмне пайда, ак сүйсүз жүргөндөн уялгыла. Билсем да билмек сенге салгансаймын, бир келген таалайымды тангансаймын. Себебин сен билесиң, айыбым жок. Сенсиз мен жашай албай, сенсиз мен жашай албай, сенсиз мен жашай албай калгансаймын. Сенсиз мен жашай албай, мен сенсиз жашай албай, сенсиз мен жашай албай калгансаймын. Мен сенсиз жашай албай калгансаймын. Эй, баракелди, азаматсыз кол чабуулар сизге. Кутберди Алмаз уулунун аткаруусунда да ушундай керемет чыгарма «Мен сенсиз жашай албай калгансыймын» деген керемет саптары бар мыкты ыр десте сиздерден көңүлүңүздү алды. Ардактуу угармандар, 17 саат 15 мүнөт НТС телеканалы жана Санжара радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң программабызды улантабыз. 57 77 98 сандарын терип байланышка чыкканга даяр туруңуз. Селкинчек долбоорунда элдик таланттардын тандоо турунун 8 айлампасы уланып жаткан мезгил. Жарнамадан соң биз сиздерди күтөбүз. Биздин толкунда калууну улантыңыз. 17 саат 20 мүнөт, ардактуу угармандар, көрүп жана угуп жатканыңыз Санжара радиосунун Селкинчек долбоору. Бизди НТС телеканалынан көрүп жана Санжара радиосунан уксаңыздар болот. Жалпы Кыргызстандын бардык аймактарынан интернет аркылуу онлайн укканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ушул эле эфирде толук түрдө бизди YouTube каналыбыздан видео түрүндө көрө аласыздар. Кайрадан кайталап жана Санжара радиосунун Instagram баракчасынан добуш бере албай, чала албай жаткандар болсо, келген эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн добушуңузду узатыңыз. Ал үчүн биздин каналга катталуу болушуңуз шарт. Атым Алмагүл, буюрса биргебиз, программабызды уланталы. Бүгүн катарыбызга жаңы кошулган меймандар болсо, дагы бир жолу келген кадырлуу меймандарыбызды тааныштыра кетели. Студиябызда конокто Калбердиева Миргүл жана Кутберди уулу Алмаз конокто. Эки талантты коштоп Кубанычбек Эсеналиев агам жана Бекназаров Данияр мырза олтурган чагы. Чарчаган жоксуздарбы? Кош келипсиздер дагы бир жолу, Алмаз мырза, ой, Миргүл эжеке, Кутберди мырза. Маанайлар жакшыбы? Сиздер ойлогондой өтүп жатабы? Сон. Чарчаган жоксуздар? Жок, жокпуз. Ой, азаматсыздар. Эки талантты жакшылап колдоп бериңиз. Аз гана убакыт калганын эсиңизге салам. 57 77 98, ар бир айлампада угармандарды кабыл алабыз. Азыр жаңы гана «Мен сенсиз жашай албай калган окшоймун» деп сонун керемет ырды аткарып берди эле биздин Кутберди мырза. Азыр добуштарды каттап коюп, андан соң Миргүл эжекебиздин керемет ырына көңүл бөлөбүз. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы, Алмагүл алтыным? Жакшыбыз, кенже эжекем. Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы, ден соолук жакшыбы? Баары жакшы, кош келиңиз. Баарыңарга, ушул жерде отурган эжелерге, байкелерге ден соолук, үй бүлөлүк бакыт, баарыңарга ден соолук каалайм. Чоң рахмат. Узун болсун, семьяңар менен бактылуу болгула. Ушу эже жакшы да экен, ушул эжеге добушумду берем. Рахмат. Бар болуңуз, рахмат. Биздин туруктуу көрөрман, угарманыбыз кенже эжекебизге добушуңузга ыраазычылык билдирем. Каттап койдум Миргүл Калбердиевага. Саламатсызбы? Алло. Оу, келиңиз. Алмагүл, кандайсың? Баары жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы. Мен баягы эле Жидебил эжең. Жидебил эжеке. Баягыдан бери ала албай атып, ай, болбой калды го десем, Кудай буйруган экен, мынакей кайта чыгып атам. Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен, экөөнүн тең үнү тең аябай жагымдуу экен. Анан экөөнү тең ушул ийгиликтерге өтө берсин, алдыга чыга беришсин. Анан кийин могу уулум менин неберемдин эле копиясы экен. Рахмат, чоң. Аябай сүйлөгөнү дагы, күлгөнү да, жанагы чагда той кылдым, прическасы да окшош экен. Рахмат. Ошон үчүн ушул мен уулума берейинчи. Рахмат. Ишиңе ийгилик. Чоң рахмат. Аттап койдук, апа, бар болуңуз, ыраазычылык билдирем. Келип туруңуз дейин. Дагы бир мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алмагүл. О, кандайсыз? Жакшысыңбы? Жакшы, рахмат, келиңиз. Мен Алайдан чалып атам. О, келиңиз. Менин атым дагы Алмагүл, чалып үйрөнүп алдым. Мен добушумду таластык жигитке берем. Таластык жигитке бересиз. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Алмагүл апа. Күн сайын байланышып туруңуз, э? Ооба. Рахмат сизге, келип туруңуз. Уланта аланда, келиңиз, ырдоо кезеги Миргүл эжеме келген. «Мен сенсиз жашай албай калган сыймын» деген ырдан кийин кандай чыгарма менен жооп айтасыз? Анда мен Обоно Сапар Тагаевдин «Туугандар, жүрөлүчү эсен аман» деген. Билбедим жаздын жайга айланганын, айлана көкмөк чөпкө байланганын. Билбедим жумуш менен алек болуп, билбеппин балдарымдын торолгонун, билбеппин балдарымдын ай чоңойгонун. Билбепмин күздүн кышка айланганын, айлана аппак карга байланганын. Билбедим жумуш менен алек болуп, билбепмин чачтарымдын ай агарганын, билбепмин чачтарымдын ай агарганын. Балдарың жакшы өсө дейт ар бир адам, балдардын жакшылыгын ай көрүп алам. Уул үйлөп, кыз чыгарып, куда күтүп, туугандар жүрөлүчү ай эсен аман, эл журтум жүрөлүчү ай эсен аман. Өтсө дагы тең туштар жүрөлүчү, эсен аман эл журтум жүрөлүчү, эсен аман туугандар жүрөлүчү, эсен аман. Эй, баракелди, азаматсыз кол чабуулар сизге. Калбердиева Миргүл ардактуу угармандар да ушундай жакшы керемет чыгармасын аткарып, сиздердин көңүлүңүздү алды. Эми добуш берүү үчүн катарыбызга сиз дагы кошулуңуз. 57 77 98 сандарын терип келген мейман бар. Саламатсызбы? Ая, саламатсызбы, Алмагүл? Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Жакшы. Каралта районунан, Коңат айылынан Коргонбай агаң. О, Коргонбай ага. Мен добушумду мына кыз аябай таланттуу кыз экен, эми мына жигитке берип коеюн, жигит алдап сүйлөп көрө ала берсин. Ай, рахмат. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз, рахмат, байланышкан үчүн ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. 57 77 98, кийинки мейман бар. Саламатсызбы дейин десем, бул угарманым алыстап кетти. 0312 57 77 98, кийинки мейманыбызды микрофон сунсак. Саламатсызбы? Алло. Да. Кош келдиңиз. Саламатсыңарбы? Саламатсызбы? Мен Бишкектен чалып атам. Оореке, бүгүнкү жаштар жакшы ырдашат экен. Мен добушумду Оореке кызга берип атам. Миргүл айымга добуш бересиз, э? Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап койдум добушуңузду. Кийинки мейманым бар, 57 77 98 сандарын терген. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Менин добушум бул Кутберди байкеге болсун. Макул, атыңыз ким эле? Айжан. Айжан. Чоң рахмат, Айжан. Ардактуу угармандар, жыйынтык чыккандан кийин күмөн ойлор пайда болсо, кимде кандай упай экендигин анда биздин YouTube каналдан кайрадан кайталап көрүп, ошол жактан кайрадан эсептеп чыкканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Кимдин капчыгында кандай упай толукталгандыгы тууралуу. Же балким биз менен кошо бирге эсептеп турсаңыздар дагы болот. Улантабыз программабызды. Келиңиз анда, кезек Кутберди мырза кайрадан сизде. Рахмат. Эми бул Миргүл эжекебиз баягы туугандар жүрөлүчү, эсен аман, баягы уулум, кызым деп ырдап калган кез экен. Эми эжекебиздин эми бул кезге баарыбыз эле келебиз. Анан биз эми азыркы учурда алып күйүп сүйүү жөнүндө Секетбай Эрландын ырдап турган кезибиз. Анан бир керемет саптар бар. Кокустук болбосо керек, капилеттен чыгарбайм сени такыраак элестен, дүйнөдө кезге албай калсак эгер кез келип жолугарбыз акыреттен деп ушу төрт сапырды айтып, сендикмин деп шыбырап кой аянбай деген бир керемет чыгарма бар, ошону тартылап берейин уруксат. Эй, Валя. Сен дегенде, сен дегеним, сен деген, сенден бөлөк көрбөгөнүм, көрбөгөн. Сен дегенде чарчабады жүрөгүм, сен деп жүрүп мен ай, сен деп жүрүп мен ай, сен деп жүрүп мен түгөнү төңдөнүп. Сен ойлосом ойлогонум ойлогон, сен ойлобой койбогонум койбогон. Сен дегенде чарчабады жүрөгүм, сезимдердин тойбой, сезимдердин тойбой, сезимдердин тойбогону тойбогон. Сен дегенде кыялдарым кыялдай, кыйналамын кыялдарды тыя албай. Сенден мага жалгызга Гана сөз керек. Сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбырап кой уялбай. Сенден мага жалгыз гана сөз керек. Сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбыр, сендикмин деп шыбырап кой аянбай. Сендикмин деп шыбырап кой аянбай. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Кутберди мырзанын аткаруусунда да ушундай керемет чыгарма 17 саат 32 мүнөттө жаңырды. Биз болсо программабызды улантабыз. Угуп жатканыңыз Санжара радиосунун Селкинчек долбоорунун элдик таланттарын тандоо турунун 8 айлампасы экенин эсиңизге салайын. Жалпы катышуучулар 80 жуп, Кудай буюрса, 100дөн ашык таланттуулар катышты, бирок алардын ичинен эң жакшы упай топтоп, эң мыкты делгендери 80 жуп. Дагы кастинг уланып атат онлайн. Видеоңузду биздин телеграм каналыбызга жөнөткөн болсоңуз, биз көрүп, талантыңызды баалап, анан балким ушул эфирге чакырып калышыбыз толук мүмкүн. Бүгүнкү келген таланттар отурган жерде кандай гана таланттар отурбаган. Кыргыз Республикасынын эл артисти, эмгек сиңирген артисттери, мыкты инсандар ушул жерден маек куруп, ушул жерден талантын элге тартуулап келген. Алардыкы сиздерге жуксун. Элдик таланттар дагы эл арасында тар чөйрөдө ырдап жүрө бербей, жалпы кыргыз элине баягы талантыңыздарды тартуулап, арышыңыздар кенен болсун. Санжара радиосунун Селкинчек долбоору мына ошо эл арасындагы таланттарды элге алып чыгып таанытуу эң башкы максат ушул. 2023 жылдын эсебинен балким жеңүүчү аталып, Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда отуруучу Санжара радиосунун жыл жыйынтыктоочу концертине катышып, атайын сыйлыкка ээ болуп калышыңыздар толук мүмкүн. Андыктан жакшылыктардан үмүтүңүздөрдү үзбөй, ошол сонун күндөрдү кыялдана бериңиздер десем болот. Мейманыбыз бар, ал үчүн угармандардан колдоо керек албетте. Сөзсүз байланышыңыз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кутман кечиңиз менен келиңиз. Алмагүл, мен Бишкектен чалып жатам, атым Эмин. Эки аткаруучу да жакшы аткарат экен. Мен ушу добушумду Кутберди иниме берейин деген. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле агай? Эмил. Эмил мырза. Чоң рахмат, Эмил мырза. Бишкек шаарынан байланышка чыккан угарманыбызга рахмат айтам, ыраазычылык билдирем. Кийинки мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Жакшыбыз, келиңиз. Мен ушу Кутберди жездеме салам жолдоюн дедим эле Бишкек шаарынан. Оо. Рахмат. Добушумду Кутберди жездеме берем. Рахмат, чоң рахмат. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Атым Элира. Элира, чоң рахмат. Аты жөнүңүздү, кайдан байланышып атканыңызды кабарлап туруңуз. Себеби биз үчүн өтө маанилүү ким кайдан байланышка чыгып жатканы. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы, Алмагүл кызым? Жакшыбыз, келиңиз эжеке. Айнанайын. Чоң рахмат. Мен Зуракан, Бишкек шаарынан чалып атам. Добушумду Кутберди балама берем. Ай, рахмат, чоң. Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык каттап койдум. Келиңиз анда, Миргүл эжеке, кандай чыгарма менен улантасыз? Ырдоо кезеги кайрадан сизде. Анда сөзү Тууганбай Абдиевдики дейт, ону Сыймык Бейшекеевдин «Кызганыч» деген ыры. Эй, бале. Көлөмү болуп кичине, көзүмдүн батса ичине, көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Карашы болуп кичине, каратпайт элем өзүңө. Каректин батса ичине, каратпайт элем өзүңө. Карасаң башка кишиге, кан толо түшөт ичиме. Эриксе жүрөк булкунуп, ээ боло албайт күчүмө. Жанаша бассаң кичине, жалдырап карайм жүзүңө. Балекет кылбаса экен, башканын керип. Жашөйүнө. Көлөмүң болуп ичине, көзүңдүн батса ичине. Көл көзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Айтканда күйүп айла жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Айтканда күйүп айла жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Калбердиева Миргүл эжекебиздин аткаруусунда «Кызганыч» деп аталган сонун керемет чыгарма селкинчекти күйгө салып берди. Талантыңызга таазим, азаматсыз, жакшы аткарып бердиңиз. Эми кандай баалайт болду экен угармандар? Кезекти байланышка чыккан меймандарга беребиз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Кутмандуу кечиңиздер менен. Рахмат, бирге болсун. Бүгүнкү таланттар ташындай берсин. Чоң рахмат. Мен мына добушуму мына эжеге бермек элем, Миргүл эжеге. Бале. Алысы Жалал Абад областынан болобуз, Көк Жаңгак шаарынан. Атым Тажыкан. Тажыкан эжеке чоң рахмат. Көк Жаңгак жергесиндеги жалпы көрөрман угармандарга ийгилик каалап, добушуңузду Миргүл Калбердиевага узатып койдук. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Эң сонун, өзүңүз кандайсыз? Ай, эжеке, угулбай атасыз. Бишкек шаарынан жауап жатам, атым Элнура. Добушум Кутберди мырзага аябай жеңил экен. Мен байкем окшошпойбу? Сиздин байкеңиздей болобу? Рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз, добушуңузду каттап койдум. Бекер мактадыңыз да таластык жигитти. Азырдын астында дагы мактанса анан. Ооба, негизи мени сулуу деп айтышат деп эле. Угарманыбыз бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Куш убакыт кечиңер менен. Рахмат. Кандайсың, Алмагүл? Бар жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Бүгүн Санжыраң аябай жакшы болуп атат, шаңкылдап тим эле сонун болуп атат. Өзүңө ден соолук, ишиңе ийгилик. Чоң рахмат, Чынар эжекеме. Күтүп аткам да сизди качан келет деп. Экраның тунук болсун. Чоң рахмат. Бүгүн дагы жакшы элдик таланттар келипти, таланттарына таазим. Рахмат. Бул жерде деген кандай эл артисттери отурчу эле, маданияттын мыкты кызматкерлери отурчу эле. Буларга дагы ошондой ийгиликтерди каалайм. Экөөнө тең. Мен болсо Кара Балта шаарынын Алтын айылынын тургунумун. Атым болсо Чынар, добушумду Кутбердиге берейин. Рахмат, чоң рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Каттап койдум добушуңузду, келип туруңуз. Азырынча дал ушундай добуштар, программа уланат. Кезек кайрадан Кутберди мырзада. Келиңиз анда, Кутберди мырза. Анда Сыймык агайдын «Кызганычын» ырдап өттү, Тууганбай Абдиевдин «Эмгек» экөөсүнөн жаралган. Анан уруксат этсеңиздер, Сыймык агабыздын репертуарынан бир «Жакшынакайым» деген бир керемет чыгармасы бар. Ошол чыгарманы тартуулап берип коелу. Жакшынакай жигит аткарып берип койсун, угарман айткандай. Келиңиз. Сурансам укпас сөзүн далайдын, суулардай аккан күндү самаймын, сезимим жыргап гүлүмдөп жүзүм, сени алып келүүчү жолду караймын. Жакшынакайым жарык тебелеси, жан дүйнөм эле бай неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен качан келесиң сен, эй? Качан келесиң? Кантейин күткөн кездердин көбүн, каалабайм сенден өзгөнүн демин. Карагым келип, караның издеп, карайып баратай көздөрүм менин. Жакшынакайым, жарык тебелесиң, жан дүйнөм элебай неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Качан келесиң, качан келесиң? Жан дүйнөм элебай неге жеңесиң? Неге жеңесиң? Эй, баракелди, азаматсыз. Кутберди Алмаз уулунун аткаруусунда дал ушундай «Жакшынакайым» деген жакшы чыгарманы тыңдадык. Эми кезек угармандарда. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Түз эфирдесиз, биз сизди угуп атабыз дейин десем, эмнегедир угарманыбыздын угулбай жатат. Кайра аракет кылып көрүңүз, биз сизди күтөбүз. 57 77 98 сандарын терүү аркылуу. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен Кутберди күйөө агама добушумду берет элем. Рахмат, чоң рахмат. Рахмат, атыңыз ким? Менин атым Алина. Алина, чоң рахмат. Бар болуңуз, добушуңузду каттап койдум, келип туруңуз, ыраазычылык билдиремин. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман кечиңиз менен. Мен келген меймандарга добуш берейин дедим эле. Могу жигитке, Бишкектен Гүлүпа. Чоң рахмат. Бар болуңуз, Гүлүпа эжеке, чоң рахмат. Аты жөнүңүздү, кайдан байланышканыңызды сөзсүз кабарлап туруңуздар. Саламатсызбы? Саламатчылык, мен Аскар Али. О, Аскар Али аба, кандайсыз? Тыртыңар, ишиңерге ийгилик. Баардык отургандарга ден соолук каалайм. Ырчылар обондору обондой берсин, элге угула берсин. Экөө тең жакшы ырдайт экен. Чоң рахмат. Эрикпестен көңүл буруп угуп отурабыз. Менин добушум айымга. Ай, баракелди. Жигиттик кыласыз, мырзалык кыласыз. Бар болуңуз, добушуңузду Миргүл Калбердиевага каттап койдум. Келиңиз эми, Миргүл эже, кезек кайрадан сизде. Аз гана убакыттар калды. Уланта берели. Анда мен ушу Кубанат Бакешевдин «Жүрөктө жазды» ырдап берейин. Эй, бале. Жыйынтыкто шыгыр болуп калат окшойт. Оо, сиздин аткарууңузда, келиңиз. Асыл затым азабымда жыргалып, сенсиз билбейм кандай өтмөк жылдарым. Салып алдым өзүң билген бир күйгө, чертип жүрүп жүрөгүмдүн кылдарын. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, келбеген, кебелбеген дүйнөм ишен жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Көңүл эрген, колдон сыям кургабай, андан бери өттү жылдар бир далай. Агып согуп жатса дагы бул турмуш келе. Жароо келин жыргалында азабы, капилеттен түшкөн эле назары, баштап алып ошол күндөн ошол түн бүтпөй келет бүтпөй сүйүү казалы. Жүрөктө жаз, көчөдө жаз, үйдө жаз, кемибеген, кемилбеген дүйнөм аз. Ишин жаным, көкүрөктө от жалын, жер жүзүндө мендей болуп сүйгөн аз. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Ар дайым жүрөгүңүздө жаз болсун, ушинтип эле талантыңызды тартуулап бар болуңуз. Калбердиева Миргүл эжекебиздин аткаруусунда «Жүрөктө жаз» деп аталган жакшы ыр десте программабыз улап берди. Азыр биз болсо бул күн менен байланышка чыккан соңку угарманыбызды каттап алабыз, соңку үч бактылуу угарманыбызды. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алло, жакшысыңарбы? Жакшыбыз. Кутмандуу кечиңиз менен, кандайсыз? Рахмат, өзүңүздүн да бирге болсун. Экинчи экөө тең жакшы экен, жигит дагы, кыз дагы экөө тең жакшы ырдайт экен. Рахмат, чоң. Менин добушум карындашыма берейин, карындашыма. Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Келип туруңуз, добушуңузду каттап койдум. 57 77 98, дагы эки угарманда мүмкүнчүлүк бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, кутман кечиңиздер менен. Рахмат. Барчынай, Бишкектен. Байкеге берем добушумду. Кутберди мырзага добуш бересиз. Чоң рахмат, каттап койдум. Дагы бир мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Саламатсыздарбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз, келиңиз. Аябай жакшы ырчылар келиптир, экөө тең жакшы ырдайт экен. Мен карындашыма берейин. Мен Оштон Эрмек. Эрмек мырза, чоң рахмат, каттап койдум добушуңузду. Байланышкан үчүн сизге ыраазычылык билдиремин. 17 саат 50 мүнөт, ардактуу арман. Бир куплет ырдап коесузбу, же жыйынтыктай берелиби? Каалооңуз бар беле, жок беле? Жыйынтыктай. Бир кайрып коеюн анда. Жакшы болот, келиңиз. Жыйынтыктоочу. Абдан суранып аманат кылды эле, ушул ырды эфирге чыгып калсаң ырдап койчу деди эле. Ушул бир куплет кайрып коеюн. Өзүм билдим. Үзүлбөгөн мүмкүн. Муттар түшөм. Эки куплет ырдасам. Буттары тушалып, жүздөрү кызарып, бирге баспаса бийлейт кусалып, күлкүң жоголуп, күндөр узарып, жүзүң көргөндө жүрөк лакылдап, мезгил закымда жаркын керемет ойду терметип, келчи жакында. Эй, баракелди, азаматсыз. Ардактуу угармандар, 17 саат 52 мүнөттө билинбей бизге бөлүнгөн убакыт сааттагы соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Бул жумабызда биз ардактуу көрөрмандар үчүн Селкинчек долбоорунун тандоо турунун сегизинчи айлампасын жыйынтыктап жатабыз. Кудай буюрса, дүйшөмбү күнү кайрадан сиздер менен амандашып, тогузунчу айлампада бирге болот экенбиз. Бүгүн келген мыкты таланттар Калбердиева Миргүл жана Кутберди Алмаз уулу сиздерге болушунча таланттарын көрсөттү. Жакшы колдоп бердиңиздер. Мындан ары дагы колдооңуздарды уланта бериңиздер. Санжара радиосунун Инстаграм баракчасы аркылуу добуш бергенди унутпаңыз. Ал үчүн биздин каналга сөзсүз катталуу болушуңуз керек. Биз жарым финалга тандап атканда, 80 жуптун ичинен 40 жупту тандап атканда, Инстаграм, Ютуб жана ошондой эле угармандардын добушун баарын бириктирип туруп, андан кийин жарым финалга тандап алабыз. Андыктан баарын өзгөртүш сиздин колуңузда экенин унутпаңыз. Жакшы отурдуңуздарбы? Маанайлар жакшыбы? Жыйынтыкта айтып туруп, анан сиздерге эркин микрофон узатат окшоймун. Угармандардын тандоосу менен, угармандардын каалоосу менен Калбир Дива Миргүл эжекебиз бүгүн өзүнүн чөнтөгүнө 16 упай топтоду. Кол чабуулар. Азаматсыз, Миргүл эже, абдан жакшы ырдадыңыз, жакшы ырларды тандаптырсыз репертуарга, ар кандай кылыпчы, мындай көрүктүү чыкты да эң сонун. Дагы да даярдыкта жүрүңүз, талантыңыз ташкындай берсин. Ал эми Кутберди Алмаз уулу угармандардын добушу менен өзүнүн чөнтөгүнө бүгүн өзгөчө кайын журттун каалоосу менен деп коеюнчу, 20 упайга ээ болду. Кол чабуулар. Программабыздын жеңүүчүсү аталды. Башында башталганда көлдү аябай өзгөчө белгилеп айтканы бекер болбоптур да мырзанын. Тамаша, азаматсыз, куттуктайбыз. 20 упай, бул күндүн эсебинен жеңүүчү болуп атасыз, бирок мунун баары өзгөрүп кетиши мүмкүн. Албетте, Инстаграм баракчасы аркылуу добуш бериңиздер, жалпы угармандардан суранабыз. Келиңиздер анда, эркин микрофон сиздерге. Кыскача, Миргүл эже, Алмаз мырза. Анда ушул эфирден пайдаланып, ушул бүгүн баардык кыргыз элиме, ушул биздин көрөрмандарыбызга, көрүүчүлөрдүн баарына ден соолук каалап, ийгилик, үй бүлөлүк бакыт каалап кетем. Анан ушул өзүмдүн, мени да көрүп отурушат азыр, өзүмдүн үй бүлөмө, баардык тааныш туугандарга, баардыгыңыздарга ысык салам менден. Рахмат баарыңар мени колдоп кубаттаганыңыздарга. Анан ушул эфирге алып келип, Кубан агай 27 килограмм аккордеон 2 саат бою көтөрүп, мен ушул жерге ырдатып олтурат, сизге абдан рахмат, агай. Ошо баарыңыздарга рахмат. Силерге дагы рахмат, Таластан келип ушул жерде отурасыңар. Бүгүнкү күнүбүз абдан жакшы өттү, буюрса элге жакты деп ойлойм. Алмагүл, сага да рахмат. Ар дайым жаркылдап жайнап ушинтип эфирде алып жүрө бер. Айтканыңыз келсин, чоң рахмат. Көрөрмандарыңызды чакыра кетиңиз, Инстаграмдан дагы деле добуш берүүнү уланта берсин. Көрөрмандарымды чакырам, дагы деле добуш берсеңер болот экен деп күтөм. Жарым финалга келейин дебейсизби? Жарым финалга барайын деп. Ооба. Силердин жардамыңар менен. Ой, азаматсыз. Келиңиз, Кутберди мырза. Урматтуу кыргыз элим, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Ошондой эле Миргүл айымга, Кубаныч агайга, бар болуңуздар, агай. Өнүңүздөргө береке. Миргүл эжем бүгүн мени утмак, бир эле дептери бир аз тоскоолдук берип койду окшойт бир аз. Анан Миргүл эже, сизге чыгармачылык ийгилик, Кубан агай, сизге чыгармачылык ийгилик. Анан бизден кетсе бир аз айып этпей чыгарсыздар эми, биз баягы жол жүрүп, атарып, жол картып келип бир аз чарчап болуп атабыз. Анан колдоп берген угармандардын баарына рахмат. Баягы көздүн мончок жерде калбайт дейт. Бул сынак менен өзүңдү баягы күлүктүн күлүктүгүн сынак, күлүктүн күлүктүгүн баягы ат чабышта эме деп билесиң дейт. Анан бирок көздүн мончок жерде калбайт эми, сурулуп чыгарыбыз бар эл арасында. Бирок ошо өнөрүбүз, кылган ырдаган ырыбыз, жан дүйнөбүздөн чыккан бул ыр деле жөн тандалбайт. Ушул ырларды жалпы кыргыз журтума арнап, анан мени колдоп берген, телефон чалып берген кайын журтума рахмат. Өзгөчө. Башында көлдүк деп аябай мактаганымды байкадыңыз да. Ооба. Санжыра радиосуна, НТС каналына да терең ыраазычылык билем, ушундай мүмкүнчүлүк берип атканынан. Себеп дегени, эл ичи өнөргөнчү дейт, элдин арасында не деген таланттар, не деген сырлар жатыры, купуя жатыры. Анан ошонун арасынан бизге мүмкүнчүлүк берип аткан сиздерге рахмат. Тунук эфир каалайм. Баарыңыздарга ийгилик, элибизде тынччылык болсун, амандык болсун. Ошо бири бирибизге күйгөн, бири бирибизге өбөк жөлөк болгон элибиз ар дайым бар болсун. Анан Кудай аман койсо, эфирден кайрадан амандашканча баарыңыздарга саламат каалайм. Ой, азаматсыз. Рахмат. Кудай буюрса, кайрадан жарым финалга келет деген үмүтүм чоң. Колдоолору жакшы болсун. Ал үчүн Инстаграм баракчабыздан добуштарды уланта берсеңиздер болот. Ардактуу армандар, көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Биз сиздерге 24 саат бою кызмат кылганга даярбыз. Селкинчек долбоорунун 8-аймпасы жыйынтыкталат. Кудай буюрса, дүйшөмбү күнү 16:15 амандашканчакты жакшы туруңуздар. Атым Алмагүл, сиздер менен дүйшөмбү күнү амандашабыз. Санжыра менен бирге болуңуз.